Ассалому алейкум, Ош турак жай каналы! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 21-март 2025-жыл. Бүгүн биз силерге Ош шаарына караштуу Ак Буура 1 жаңы конушунан жерин аян 4 сотук болгон үч бөлмөлүү үй тууралуу маалымат бермекчибиз. Келүүдөрүн сиздерге айтсак, сиздер Ак Тилектин круговойдон ноокат тарапты карап келгениңиздерде, Жапалактын Курманжан мектебинен өткөндө, ушул экинчи светофорго, Элдик маркетке келесиз. Ушул жерден круговой тараптан келген болсоңуздар, солго буруп, туура жүрүп, төртүнчү көчөдөн оңго буруласыздар, туугандар. Бул жака сатылуучу үйгө Дэу тараптан келсеңиздер да болот. Аны келгениңиздерде биз сиздерге жакшы түшүндүрүп коебуз. Көчөнүн эле башы болуп калат, Дэу тараптан келсеңиз дагы жакын. Сатылуучу үйүбүздүн төрт тарабы тең тосулган, киргениңиздерде ворота коюлган, аурасы өтө сонун, ашыкча эч кандай сиздерди проблема кыла турган акча постройкалар жок. Келгениңиздерде өзүңүздөр дагы планировканы өзгөртсөңүздөр болот. Бул жака киргениңиздерде ажатканасы, үй үч бөлмөлүү, өтө сонун ремонтто, жаш үй бүлөлөр үчүн өтө сонун вариант. Бул жагында үч очок, сөрүсү бар, айнек терезелери пластиктен. Эң негизгиси, маршруттук каттамга 112, 157, 53, эки бала бакчага, андан тышкары Курманжан датка мектепке дагы жакын. Андай эмесе, силерге тааныштырып баштасак, бул жака киргениңиздерде сатылуучу үйүбүздүн прихожкасы, прихожка бул жер өтө сонун. Киргениңиздерде сол жактагы бөлмө менен тааныштырсам, бул спальный бөлмө. Бөлмөлөрү чоң, обойлору жаңы эле жасалган, потолоктору жакшы, абалы жакшы, пол жыгачтан болуптур, өтө сонун. Бул жака киргениңиздерде экинчи бөлмө, бул кухня бөлмө. Кухняда ушул көрүп турган кухонный мебель, стол, стулдар калат, анан плита, холодильниктер кетет деп маалымат берди. Бул жагы да пол жылуу, аурасы сонун. Бул жактан от жаксаңыздар, эки бөлмө тең ысыйт. Бул жагы экинчи бөлмө, экинчи бөлмө өтө сонун, жакшы. Негизинен бул жерден, эсиңиздерде болсо, биз Ак Буура 1 жаңы конуштан участокты 60 000 долларга деп чыгарган элек, ээсинин айтышы боюнча 58 000 долларга сатылды. Ушул жерден жер эле ээсине ушунчалык акча зарыл болгон үчүн срочный баада, туугандар, шашылыңыздар. Дос тууган, жаш үй бүлөлөр болгон болсо, ушул видео менен болушунча бөлүшүп коюңуздар. Чыкканыңыздан кийин сол тарапта бул сөрүнү сиздерге бонус деп ээси маалымат берди. Андан тышкары бул жерде жуунуп тарануучу бөлмөсү дагы бар, туугандар. Домдогудай условия кылып койгон. Бул жерден суу чыгат, Аристон, бул жагы душ. Негизинен шарттары жакшы, туугандар.